Европа менен Борбор Азиянын алакасын арттырган мындай ири форум биринчи ирет өттү. Талдоочулар бул иш-чара Кыргызстанга гана эмес, Борбор Азия өлкөлөрү үчүн дагы сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп, Европа менен катышты жакшыртканга чоң шарт түздү дешет. Мисалы, экономикалык форумдун алкагында заманбап технологияларды колдонуу, санарип дөнүктүрүү, жашыл экономиканы жандантуу багытында ондогон макулдашууларга кол коюшулду. У нас в настоящее время есть ряд проектов. Азыркы учурда бизде бир нече долбоорлор бар. 21 миллион евродон ашык каржылык келишимди ишке ашырып жатабыз. Бул сумма санарип секторун реформалоого багытталган. Кийинки долбоор боюнча Эстония, Финляндия, Италиянын жогорку кесипкөй адистери 2 жыл аралыгында биздин санарип дөнүктүрүү боюнча демилгелерибизди колдоп жардам беришет. Техникалык көмөктүн жалпы суммасы 2 миллион евро. Бул долбоор азырынча биздин аймакта жалгыз деп айтсак болот. Борбор азиялык ишкерлер европалык өнүктөштөрү менен ондогон макулдашууларга кол коюшкан форумга 250 ашык ишкерлер, 40 ашык компания катышты. Агрардык тармакка, экологиялык жактан таза продукциялардын экспортуна, текстилге жана энергетикага кызыккандар арбын болду. Мисалы, Кыргызстандын фондулук биржасы мурда EAS уюмунун гана алкагында КМШ өлкөлөрү менен кызматташып келсе, бул ирет Будапешттин фондулук биржасы менен келишим түзүп макулдашты. Она практически занимает второе место в Центральной Европе. Будапешт фондулук биржасы борбордук Европада 2-нче орунда турат. Биз менен кызматташууга даяр экени абдан кубандырды. Биз аларга көп нерсени сунуштай алабыз. Венгриядан инвестиция тартууга мүмкүнчүлүктөр ачылып отурат. Кыргызстандын Европадагы туруктуу өнүктөшү Будапешт менен болгон алака Кыргызстанда Кыргыз-Венгер өнүктүрүү фонду расмий ачылганы менен дагы жакшырмак болду. Каржы мекемесинин азыркы капиталы 16 миллион долларды түзүп, бара-бара көлөмүн 50 миллион долларга чейин жеткирүүнү көздөп жатат. Булардын максаты ишкерлердин ирисин издебей, алгач чаккан бизнестин өнүгүүсүнө колдоо көрсөтүшөт. Талдоочулар, эгер бул фонд каражат бөлө баштаса, пандемиядан улам бир топ жабыр тарткан жеке ишкерлерге чоң жардам болмок деп жатышат. Кыргызстан менен Венгрияны соода экономикалык, социалдык жана маданий мамилелер байланыштырып турат. Өнүктүрүү фонду инвестицияларды жана инвестициялык долбоорлорду ишке ашырууда маанилүү аянтча болот деп ишенем. Каражат Кыргызстанда пандемияда кыйынчылыктарга туш болгон кичи жана орто бизнести калыбына келтирүүгө өбөлгө болушу зарыл. Наши взаимные отношения. Венгрия Кыргызстандын Европадагы стратегиялык өнөктөшү. Биз максаттарыбызга жетүү үчүн экономикалык жактан кубаттуу, бай тажрыйбасы менен бөлүшө турган өлкө менен алаканы арттырып жатабыз. Фонддун түзүлүшү кызматташтыкты бекемдөөдө өзгөчө мааниге ээ. Форумга катышкандар бул жолугушууда көтөрүлгөн демилге идеялар, эки тараптын келечектеги өнөктөштүгүн жаңы деңгээлге көтөрүп, буга чейинки тоскоолдуктарды жойгонго оң таасирин тийгизерин айтышты. Жыйынтыгында соода экономикалык алака жакшырууга тийиш. У нас есть большие возможности поставлять нашу продукцию в Европейский Союз. У нас есть. Бизде өзүбүз өндүргөн продукцияларды Евросоюзга жеткире турган чоң мүмкүнчүлүктөр бар. ВСП плюс макамын пайдалануу менен 6000 ашык продукцияларды пошлинасы жок жөнөтө алабыз. Бирок эмнегедир ушул мүмкүнчүлүктү толук колдоно албай жатабыз. Анткени биз өндүргөн товарлар айрым учурда Евросоюздун талаптарына жооп бере албай калып жатат. Бирок мындай экономикалык платформаны өткөрүүнүн мааниси чоң. Алдыда экспорт багытын жакшырта турган иштерди жасайбыз. Иш-чарада Борбор Азия мамлекеттеринин мүмкүнчүлүктөрүн кеңейтип шарт түзүүгө маани беришти. Евросоюз менен соода алаканы чыңдап бирдиктүү рынок түзсө болору дагы айтылды. Эгерде каражат табылса, Борбор Азия өлкөлөрү учурда 170 миллиард доллар көлөмүндөгү инвестицияны иштетүүгө даяр турушат. Мне кажется, что этот форум весьма своевременен. Пандемиялык каатчылыктан акырындан чыгып жаткан учурда форумдун өткөнү жакшы болду. Өзүңүздөр билгендей, Европа биримдиги Борбор Азия региондо эң ири инвестор. Карап көрсөк, алар акыркы жылдары Борбор Азиядагы мамлекеттерге 100 миллиард евродон ашык инвестиция салыптыр. Биз ушул абройлуу биримдик менен кызматташтыкты кеңейтишибиз керектигин түшүнүп турабыз. Евро биримдик дүйнөдөгү ири инвестициянын булагы катары санарипти, жашыл экономиканы өнүктүрүүгө жана бизнес чөйрөгө жагымдуу шарт түзгөнгө даяр. Бирок Борбор Азия өлкөлөрү иш жүзүндө кайсы ишти так аткарып кете аларын көрсөтүшү керек. Кыргызстан болсо жашыл экономиканы өнүктүргөнгө салымын кошо турган келечектеги багыт катары кызматташууга гидроэнергетикалык долбоорлорун сунуштоодо. Центральная Азия имеет значение для Европы, а Европа очень важна для Центральной Азии. Борбордук Азия Европа үчүн керек. Бул арада Европа Борбордук Азия мамлекеттерине дагы өз муктаждыгы бар. Биз абдан көп каражаттарды экономиканы калыптандырууга жумшап жатабыз. Анын эң негизгисин таза энергетикага өтүү маселеси түзөт. Борбор Азия климаттын өзгөрүшүнөн жабыр тартууда, буга быйылкы кургакчылык күбө. Бирок Борбор Азия гидроресурстарга ээ, бул жаатта биргеликте иштешүү керек. And I also wish to thank the delegations from. Албетте биз Борбор Азия менен алардын өнүгүшү үчүн кызматташкыбыз келет. Эч бир өлкө көйгөйлөрдү жалгыз чече албайт.
Алар климаттын өзгөрүшү менен күрөшүп жатышат. Көйгөйлөр суу ресурстар менен байланышта. Эң негизги белгилей кетчү жагдай Борбордук Азия биз үчүн маанилүү. Экономикалык алакага дем берип, ортодогу тоскоолдуктарды жоя турган мындай форум эми 2 жылда бир өтүп турат. Кийинки жыйын коңшу Казакстанда өтмөк болду. Тарыел Чуңгулов, Рыскелди Көкүлбеков, Ала Тоо 24.